Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Ассаламу алейкум, Кадамжай жаңылыктар YouTube каналынын катталуучулары! Амансыздарбы? 2025-жылдын биринчи сиздер менен баарлашып турган учурубуз. Амансыздарбы, ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Мен азыр Кудайдын буйругу менен Кызыл Кыя шаарыбыздын Пионерский деген участкасында турамын. Жаңы конуштар экен бул жерлерде. Жаңыдан үйлөр салынып, жаңыдан көчүп келип жаткан элдер экен. Бул жерге келгенибиздин себеби, жакында Кызыл Кыя ТВ каналыны, өзүңүздөрдүн мына Кызыл Кыя шаары, Ноокат, Кадамжай боюнча иш алып барып жүргөн өзүбүздүн Адылжан укабыз бир реклама чыгарган эле. Ошонун багыты боюнча бул жерге биз Хальмиондон, өзүбүздүн Исак болуп аткан айыл өкмөтүдөн бир байкебиз инкубатор сатып алганы келди. Инкубатор демекчи, мынабу менин аркамда көрүнүп турган жаңы бөлүнүп чыккан жаңы конушта Хуршит деген укабыз, инибиз инкубаторду өзү жасап, баягы инкубаторду заводской, заводдогудай кылып жасап, өтө сонун кылып жасап, элге мындай тартуулап, жаңы иш баштаган, жөжө бизнес, тоок бизнести колго алам деген инсандарга жасап берип аткан учур экен. Мен азыр сиздерге ориентирди айтып өтөйүн. Бул жер Кызыл Кыянын дворецтен жогору чыгып келген, мына менин артымдан караганда келсеңиздер, мына дворец менен чыгып келет экенсиздер. Дворецтен чыгып келип, ошо геолокация таштайт экен, Пионерский деген участкага келет экенсиздер. Мына ушу бул жактан, мына машина келе жаткан жер менен келсеңиздер, масложиркомбинат, маслокомбинат жактан келсеңиздер болот экен. Азыр кирип көрөйлүк. Ошол Пионерский деген конушка келип, мына ушу убактылуу, эми салынып аткан, келечекте чоң, жакшы, пайыздуу бир үй боло турган үйгө келип жолугат экенсиздер. Биз азыр Хуршит менен баарлашайлы. Ассаламу алейкум! Ассалауму. Хуршитбек, кандай, жакшысыздар? Келиңиздер, ассаламу алейкум. Мынабу Кадамжай, Исхак болуп аткан айыл өкмөтүдөн ушул Хуршитбекти жанагы Кызыл Кыя ТВ Адылжандын рекламасын көрүп келдиңиздер, э? Ушундай айтып өттүк, Уланбек укабыз. Хуршитбек, сиздин инкубаторлоруңузду өтө сонун деп айтышты, уктук, видеолоруңузду көрдүк. Менин дагы өзүмдүн аудиториям бар, өзүмдүн каналым Кадамжай жаңылыктардан да бир реклама берсек деген максатым болуп калды. Баштаңыз болсо. Немелерге кирейли, баягы инкубаторлоруңузга. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей Хуршитбектин ошол инкубатор жасалган канасына кирдик. Бул жер ошо сатуу бөлүмү экен. Бул жер жаңы конуш экен, мынакей жаңы үйлөр түшүп атат экен. Берекелүү, жакшы тойлор болчу үй болсун. Мынабу карап көрүңүздөр, бул инкубаторлор менин баамым боюнча, эми мен мурдаттан көрүп жүргөнүмдү, өзүмдүн пикиримди бирөө айтып өтөйүн. Матрица Вегас, Норма Лупер, ошолордун прототиби де, ошолордун дизайны да, ошолордун иштөө тартиби менен жасалыптыр. Азыр Хуршитбек өзү дагы толук маалымат айтып өтөт. Мен билгенимче, мынабу 150 даана окшойт, э? Аппаратыбыз 70талык. А, 70. Версиялар ушулар болот. 70 даана. Пеноплекси арзан версиялары. Булардын арзан. Биринчи баштаган иштериңиз, э? Булар биринчилери башка болгон, ушу пеноплекс арзан версиялары булар. Пеноплекси болгон корпустарычы. Ушундай аппарат арзаныраак экен. Бунун мүмкүнчүлүктөрүн айтып өтүң. Иштеш тартиби. Автоматический. Мунун менен разницасы бунун Айырмасы. Айырмасы корпусуда, мотордун күчүдө, анан автоматический 12 вольтко өтүшүдө. Мына көрсөңүздөр, мунун мындай клеммасы бар бунун. Муну колдо автомат өтпөйт, колдо улайып коесуздар, э? Свет өтсө, Колдо улап колдо коесуздар. улайсыздар. Бул 75 даана жумуртка, тукум батат, э, ошондойбу? Ошондой. Бул дагы өзү оодарат, толук эле автомат, суу коюлат ичиге, туурабы? Бир гана айырмасы, пеноплекс, тышы түнүкө менен капталган эмес, туура айтамбы? Анан мына инкубатордун автоматический свет өчкөндө өзүңүздөр колдо улап коюшуңуздар туура келет экен, влажность көрсөтүп турат. Калган жагы баардыгы көрсөтөт, а? Мунун бир жолу баасын айтың, канча сом ушул? Буну 12,5 миң болуп атат. 12,5 берип атат. Убакытка карап өзгөрөт. Биз каналыбызда дагы, ошол Кызыл Кыя ТВ немелерде дагы акчасын айтып өтүп кетиңиздер деген. Айтпай келгенибиздин себеби, өзгөрүшү мүмкүн. Туура, мындай. Бул быйылкы ценасы. Азыркы учурдагы ценасы, баасы. Азыркы учурдагы. Бунусун айтыңыз эми. Бул 70терлик. Көрсөңүздөр, булар уже пышык, булар каттык материалдан кылынган, булар сэндвич панелден кылынган. Сэндвич Каттык панель. материал ушундай. Көрсөңүздөр, ичинде Каттык буларды материалдан. уже автоматом 220дан 12 вольт өтөт и көрсөңүздөр, мына разъему дагы өтө ыңгайлуу, мындай сайып коесуздар, эките ызымды катырбайсыздар. Ушундай көрүнүштө болгон. Мына суу идиштери ушинтип коюлат. Бул жерге сыртынан эле коюп коет экен, жакшы Сыртынан экен. коюп, баклажканы ошентип коесуздар. Аны, баклажканы азыр көрсөтүп берейин. Көрсөтүп бериңиз. Мисалы үчүн, мындай баклажка болсо, суун толтуруп, ушуну алып келип, резко тонторуп, бурап койсоңуздар жетиштүү. Ушундай айланып иштей берет өзү. Нормасы кирет ичиге. Мунун жакшы жактары, автоматически өзү айлантырат. Ичиде лампочкабы, светпи? Ичиде Мындай спираль деген. Спираль, спираль. А, ичиде спиральбы? А. Лампочка жок. Мына чырагы мына өч жандырып Болду. иштейт. Тиги жандырып көрсөтсөк. Ошондой көрсөтсөңүзчү. Жандырып көрсөтөбүз азыр. Мына 120талык. 120 даана батат. Эки этажга болот. Эки этаж болот. Көрсөңүздөр, ушундай көрүнүштө. Бул болсо Чоңураак экен. Чоңураагы 150талык. 150 даана жумуртка батат экен. Буну 200талык эм бар, эки этажга болот. Эки этаж. Эми азыр бирөөсүн иштетип көрсөтүп бериңиз. Ушундай азыркы актуальный болуп жаткан пайда көрүүчү шарттардын бири ошо жумуртка бизнеси, жөжө бизнеси. Жөжө бизнес. Бул жана данныйларды, адрести айтып өттүк, дагы бир жолу айтабыз, кудай буюрса. Сайып көрсөтөбүз. Иштетип бериңиз. Мына ушундай сайылат. Көрсөңүздөр. Бул азыр 220. Шайып 220. 220 сайылды, болду, иштей берет. Мына 7 градус көрсөтүп атат. Азыркы учурда ичинде 7 градус көрсөтүп жатат. Жылуулук, а? Жылуулук. Ушундай коюлат ичидеги нерселери. Ушундай тартипте коюлат. Анан мына комплект. А, брошюраларына берет экенсиздер, э? Мынакей, азыр техника заманы, мына QR кодду, Ютубта барсыз, а? Мына мен силерге атайын көрсөтүп атам, телефонуңуздарды QR кодун ушунда тарта койсоңуздар, бүт маалыматты алсаңыздар болот экен. Сайттары бар экен, телефон номерлери турат. Телефонда кошумча беребиз. Бул неме окшойт, брошюра сиздерге маалымат иретинде экен, а? Маалымат иретинде. Таблица бар экен, мына көрдүңүздөрбү, таблица бар экен. Эми мынчалык болгон эмес, а, жакшы. Мындай кылып чыгартабыз. Ушундай жаап коесуздар, сайып сууну куюп коесуздар, болду, ушу менен иштей берет. Бар жогун кантип иштетишти көрсөтөбүз сиздерге. Полный автомат. Бир адам алып, жумушка тукумдарды, жумурткаларды орнотуп коюп, жумушка кетип калса, сууду эле карап турса болду экен, калганын өзү аткарат экен, э? Ого, аккумуляторлор ушул оюнчук машинелердикине дагы койсо болот. Анан машина катта Жана оюнчак машина дегенде парктарда Парктарда. Ошо чоңураак оюнчак жана батареечный эмес. Кичине эмес ошол. Ооба, ошондой жанагы парктарда балдарыңыздарды мындай гелик, бирдеке машина бар го, ошолордун аккумулятордон баштап 12 вольт болуш керек бирок, а? 12 вольт. Тиконуку анан 65 амперлик дагы боло берет экен. Основной 12 вольт болуш. 12 вольт болуш керек экен, 24 мүмкүн эмес, күйгүзүп коет. Жакшы, ошондо жана разъемду аккумуляторго төпкө дагы сайып, постоянно коюп койсо, свет вдруг өчүп калса, өзү улайт, туурабы? Өзү улайт мына. Өзү улап коет, э? Ушундай өзү улайт. Жана автоповорот иштейт азыр, а? Автоповорот иштейт. Анда бир Жандырып, мына. А, мына көрдүм. Жандырып койдуңуз, болду, мына нөл көрсөтүп жатат биякта, көрсөңүздөр. Ар 120 мүнөт болгондо кайра бияка айлантырат, өзү айлантырып, өзү карайт полностью. Ушундай көрүнүштө аппараттарыбыз. Жакшы. Куршитбек, бул атыңыз Куршит экен. Кызыл Каянын адрести толук өзүңүз айтып өтүңүз. Адрес Тааныйлы. Адрес Пионерский көчөсү да, 28-үй. Мына участканын аты эмне деп айтат? Пионерский көчөсү. Бул жакта Масловод жактан алып келсе болот. Масловод. Эски поезд жолу деп коюлат. Мына биздин берег эски поезд жолу деп коюлат. Келсеңиздер, звондашып, дагы адрес түшүндүрүлөт полностью. Жакшы. Бул ишке, бул жумушка кызыгып калышыңыздын негизги себеби эмне болду? Мындан 4 жыл мурда өзүбүз аппарат алып ачырганбыз, бастырганбыз. Жанагы пөктөн болгон Российский алганбыз, бэушный алганбыз. Анан базарга чыгып, тоок мындай клеткалар жасап алып чыгат элек. Ошондо көрүп, ушуну жакшыраак вариантын кылып чыкса болот экен, ушул российскийдей деп. Ошону жасап чыктык. Издендиңиздер, э? Изденип, азыр ошондой кылып чыктык. Азыр бул өзгөрүп, өзгөрүп ушундай абалга келди. Азыр жыл сайын жакшыраак кылып, дагы эле абалдарын. Өнүгүү жолдосуздар. Өнүгүү жолдобуз азыр. Жакшы экен да. Кандай, анан мындай отзывдар жакшыбы? Ооба, жакшы, жалоптар жок. Ачыргандар рахматын айтып, чөжө ачкандар жакшы болуп. Быйыл дагы былтыр алгандар быйыл дагы заказ кылып жатат чоңдарынан. Былтыр 70таликтер алып кеткендер азыр 200төн, 150таликтерден заказ кылып жатышат. Сыр болбосо, мына эрте жазда, азыр уже башталды да мындай чөжө сезон, чөжө бизнес, тоок бизнес күзгө чейин болот дейли. Ошого чейин канча даана сатышыңыз мүмкүн? Сыр болбосо эгер. Мурдагы жылга салыштырмалуу. Практика болгону 3 айда, 3-4 айда, ушул жаз мезгилинде, мартта, февралдан баштап бастырганбыз, ошол да 400төгө чейин тоок кылганбыз. 400 даанага чейин тоок. Мен инкубаторду канча даана жасап сатасыз деген максат. Инкубаторду Бир сезондо. Бир сезондо эми ар кыл клиенттин чыгышына карап, быйыл эми масштабный кылдык. Былтырлары 30та ошондой саттык. Только ушул февраль, март мезгилинде жасадык. Азыр быйыл эми без ограничений жакшы кылып ачып 100дөн ашык сатасыздар, э? 100дөн ашык кылып сатабыз. Клиенттериңиз алдынан заказ беришип атабы? Алдынан заказ беришет. Азыр быйыл заготовкаларыбыз бар, ушул 100төгө заготовка кылганбыз, ошолорду кылып сатабыз. Даяр, жакшы. Бул азыр даярдар экен, а? Даярдар. Биздин мынау мен менен бирге келген байкелерим, акелерим сизден алып атат азыр, э? Олардан да ой пикирин билебиз. Жана башында көрүп өтүштү. Ишиңизге ийгилик, сизге оомат. Ушундай иш жок эде, эмне кылсам экен, кантип бала чакамды, үй бүлөмдү баксам экен дегендерге ушуну колго алсаңыздар болот. Анан дагы бир кошумча суроо сизге. Ушул мен дагы инкубатор жасаганга кызыгат эле, мен дагы ушуну колго алсам болобу деген өзүңүздөй мына жаңы бөлүнүп чыккан башка региондордогу жаш үй бүлөлөргө үйрөтөсүзбү? Кеңеш бересизби? Кеңеш беребиз. Ар дайым эле, а? Ар дайым эле кеңеш беребиз колдон келишинче. Мындай сыр сактамай жок тең. Жок. Саламат болуңуз, өтө жакшы экен. Мынакей, кудай буюрса, мына жөнөкөй варианты дагы, арзан дагы десеңиздер болот. Баасын айтып өтүңүз бир катар. Так, бул арзан варианты 12,5 миң. 12,5 миң. Булардын. Булардын 70талик сэндвич панелевый варианттар, булар 16,5 миң. 16,5 миң. Булар 120талык 18,5 миң, 150таликтер 23,5 миң, келиштирип беребиз. 23,5 миң, аз маз торг болот экен, э, мында келди кетти жол жоргуда. Беребиз. Өтө жакшы экен, сонун экен. Урматтуу көрүүчүлөр, экранда номерлер чыгып турат. Жакшылап байланышып, ушул Хуршитбектин биринчиден мына өзүнүн үй бүлөлүк бюджет экономикасыга пайда бересиздер. Мындан сатып алсаңыздар, Хуршитбекке дагы жакшы. А өзүңүздөргө биротоло бир чакан үй бүлөнү бакчудай бизнес ачып аласыздар. Бул өтө өнүмдүү, өтө кирешелүү, жети казинанын бири дейт го, туура айтамбы? Ошол бизнести ачып аласыздар. Ишиңизге ийгилик, көргөнүңүздөргө чоң рахмат. Бүгүнкү немени, бул комнатада болгон видеобуздун жыйынтыктап жана сатып алган келген инсандардан интервью алып берели сиздерге. Ой, рахмат. Мына. Алла ыраазы болсун. 120. Баракасын берсин. Рахмат. А. Кошумча бир nechtalik? 120 talik. 120 talik, a? Necha kunda ochib chiqadi? 21 kunda ochib chiqadi. 18 kuni поворот i o'chirib, ishlataverasizlar shunday qilib. Xudo xohlasa. Suvni ishlarini qo'yib, savollar bo'lsa, bemalol звон qilib so'rasalar bo'ladi WhatsAppdan. Elektr energiyani pastlash, yuqorilashiga Yo'q, влиять qilmaydi. Elektr energiya past bo'lsa ham, juda bo'lsa ham влиять qilmaydi. Akkumulyatorga ham ishlaydi deyapsiz. Ha. Akkumulyator постоянно ulab turaveradi. Ha, постоянно ulanib turaveradi. O'zi свет o'tsa, ko'rmay qolsangiz, ulanib ketaveradi. 220ga o'tib, 12 voltga o'tib, o'zi. İşte. Баклажка ga suv qo'yganda 15 kungacha bitta баклажка da. Ha, bitta баклажка da 15 kungacha qo'yasiz, undan keyin ikkinchi баклажка da qo'yib, boya влага регулировка sini turtib qo'ysangiz, влаганgiz ko'payadi 15idan keyin 18. Puli qancha bo'ldi? Pulini скидка qilib berdik. 18,5 ming so'm, endi скидка qilib berdik bu yoq. Hoji akamiz o'zi biladi. Bo'lmasa mana Alloh rozi bo'lsin. mehnatingizni barakasini bersin, Mayli. Hop. rivojini bersin, Mayli. elga xizmat qilib, Mayli. ko'pchilikni xursand qilib yuravering. Rahmat, bo'pti. Mayli. Sizlar ham rozi bo'ling. Шарипжан аке, ассаламу алейкум. Va alaykum assalom. Бул инкубаторду сиз дайынын кандай билип келдиңиз? Dayini shu YouTube kanalidan, Toji Muhammad. Жок, Кызыл Кая Сейит. Qizilqiya TV. TVdan ko'rib, shu o'zim o'ziniga telefon qilib, surishtirib topib keldik. Жактыбы? Yoqdi, xudo xohlasa. U YouTube'da ko'rgan boshqa ekan, telefonda ko'rgan. Mana живой Xurshidbekni uyiga, xonadoniga kelib Сиз olib ketyapti. каерден келдиңиз сонда? Biz Halmiyon ayilidan. Кадамжайдан. Qadamjoy rayon, Halmiyon ayili, Is'hoqpo'latxon ayili, Jengish qishlog'idan. Ha, жакшы, алганыңыз кулук болсун, саламатта болуңуздар. Rahmat. Ушундай чөжөлөр ачып берсин. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa, endi biz nevaralarga shu yo'nalishni ko'p o'rgatib qo'ysak, mana go'sht mahsuloti nimalar narxi oshib boryapti. Tuxumni, go'shtni o'zimizdan hech bo'lmasa jicha ro'zg'orga baraka kirib, yordam ham bo'ladi. Shuni harakatga keldik. Рахмат. Ha, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей көрдүңүздөр. Бул инсан өзү жаш болушуга карабай, ушундай жакшы инкубаторлорду өзүнүн өнөрү менен, пешене мээни, маңдай тери менен ушу инкубаторлорду жасап, сатып, элге пайда келтирип аткан учур экен. Өзүгө да пайда, мына курулуш иштериге дагы акча чыгат. Баардыгыңыздарды ушундай жумуш аткарууга чакырат элем. Мынабу жаңы жылда ийгиликтер болсун баардыгыңыздарга. Мынакей көрдүңүздөр, Кадамжай районунан Исхак Болоткан айыл өкмөтүнөн келип, мен күбөсү болдум. Мына ушул инкубаторду атайын издеп, келип алып, бизнес баштайын деген чоң эле байкелерибиз келиптир. Ушундай Куршитбекке баштаган ишиге ийгиликтерди каалайбыз. Жумуштарга ийгиликтер, алган инкубаторлорду чөжөлөрү жакшы чыгып берип турсун. Экрандагы номерге чалыңыздар, ар дайым 24 саат ичинде жооп берип турам деп мына кадр сыртында айтып өттү. Бизнес баштагандарга бизнесиңиздерге оомат. Бизди дагы дуба кылып туруңуздар. Быйылгы 25-жылдын биринчи жаңы видеосу чыкты. Саламатта болуңуздар. Өмүрүңүздөр узун болсун. Ар дайым дубада болуңуздар.